Болду. Бул болсо ошондо түз отуруп калды. Эми үстүнөн жапканда тегиз болуп калат. Үстүнөн жапчы. Бир жылжык жок, түп түз болуп жатып калды. Каяна мыкты турасың? Шахматный. Шахматный. Жоксо жарылып кетет. Шифер менен жумушу көп экен. Оңоюраак, арзаныраак болгону менен жумушу көп, татаалыраак экен деп атышат. Анан терек менен дагы жаба көрбөгүлө. Катуу аралаганга дагы, мык урганга дагы катуу бир жыгачтын түрү да. Аябай бир татаалдаштырып алды да жумушун. Канча убакыт, чынында эле. Бирок колу билген адамга оңоюраак, арзаныраак болуп атат да. Эми буюрса, могу капталы, бул капталы бүтүптүр, могу жери эле калыптыр. Ошо менен аралыктарын 45 чоңураак болуп калып атат дейсиңби? 40 самый раз. Могу ошондо шиферди үчкө бөлүп туруп, момундай болуп, кооз болуп, сонун болуп жабылат экен. Бирок жумушу көбүрөөк болуп калат экен. Бүт баары тең, карачы, момундай тегиз, кооз да көрүнүп калат экен да. Жакшынакай болуп. Үстүнөн деген конёкторду жиберилгенде каемочка болуп, сонун болуп калат.